Ассалому алейкум, урматтуу Универсал YouTube каналыбыздын көрөрмандары жана катталуучулары! Баарыңыздар оору сыркоодон алыс, тынч аман үйдө отурасыздарбы, туугандар? Бүгүн 2020-жыл 14-апрель. Алай районундагы Коорул айылында тартып жатам бул видеону. Сиздердин үйүңүздөрдө эт түгөнгөн болсо, эт жегиңер келген болсо, мына эки койду союп сатабыз, туугандар. Касаптардагыдай 350, 360 дебейбиз, 320 сомдон эле союп беребиз. Ушу Ош тараптан ушу бир койдун этин ала турган болуп, эки үчтөнбү же беш алтооңуздарбы чогулуп, бөлүп ала турган болсоңуздар, союп берип жиберебиз. Бөлүп алып, 320 сомдон эле берсеңиздер болот килограммына. Бул койлор жем жеп турган, багылган койлор, таза, укол жеген эмес, дары жеген эмес, натуральный, таза жем чөп жеп, айылда багылган койлор. Ошо, туугандар, ала турган болсоңуздар, комментарийге калтырып кетсеңиздер болот. 0770 51 64 08 номерине байланышсаңыздар дагы болот. Свежий союп берип жиберебиз, 320 сомдон килограммына бере бересиздер. Бул койлор азыр бир 35 килограмм же 30 килограмм эт берсе керек деп ойлоп атам да, 35 берсе керек деп ойлоп атам. Бир 60тан өйдө чыгат да салмагычы, азыр ушу тирүү салмагы. Өтө деле карт койлор эмес, өтө деле жаш эмес, төрт тиш койлор. Ала турган болсоңуздар, мен менен байланышсаңыздар, койлордон, семиз койлордон союп берип турабыз.